Туристтерди тосуп алууда атайын даярдыктар көрүлүшү шарт. Бирок каражат жетишсиз болгондуктан бүгүнкү күндө бир топ мүчүлүштүктөр бар. Мунун бардыгы көчмө жыйында айтылып чыкты. Мисалга тез жардам көрсөтүүчү адистер, ооруканаларда дарыгерлер жетишсиз, курорттук эс алуу жайларында куткаруучулар жок. Автоунаалардын авариялык учурунда атайын жабдуусу менен жардам көрсөтүүчү унаа Ысык көлгө келген дагы эмес. Башкасын айтпайлы, туристтер каттай турган жол акыркы 30 жылдан бери капиталдык оңдоодон өткөн эмес. Yanlış ремонт менен кармап турабыз. Акыркы 4 жылдан бери байке. Дагы ушул маселени дагы жана айтайын дедим эле. Акыркы 4 жылдан бери ушул Исыкульский кольцого 2010-жылы башталат деп эле 2013-жыл болду. Bir top көйгөйлүү маселелер бар. Аны биз ушул мамлекеттин өкмөттүн астына коюлду атабыз. Бул ушул жеринде чечиле турган маселелер бар. Андан кийин чоң мамлекеттик бийлик күчү менен чечиле турган маселелер бар. Ошондуктан биз негизги маселелерди дегенде сөз кылдык. Негизинен ушул биз быйылкы туристтик сезонду өтө жогорку деңгээлде өткөрөлү деген ниетибиз бар. Каркыра пост ачылса, Ысык көлгө келген туристтер дагы 10%га көбөйөөрү аныкталган. Бирок казак элинин талабы боюнча Каркыра постун ачыш үчүн түп келген жолу толук бүткөрүлүшү керек. Мындан улам учурда эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ал эми Тамчы аэропортуна былтыркы жылы туристтерди ташыган учак 59 жолу конуп кайра учкан. Андыктан быйылкы жылы аэропорттун ишин жандандыруу керек. Келген туристтерди болсо расмий катталган 150 курорттук эс алуу жайлары күтүп алат. Учурда анын канчасы меймандарды тосууга даяр экендиги туурасында маалымат жок. Расмий ачылганы бул ярмарканы болсо 4-майда өткөрөбүз. Бул ярмарка негизинен расмий ачылыш эмес, бул болсо ушул сезондун кандай десем ошол сезонго арналган ярмарка кылып, ошо негизинен договорлор түзүлөт, путевкалар сатылат. Анан ошондон баштап прогноз башталат да канча кишилер менен договор кылышат, канча путевка сатылды. Эң жогорку балда болсо июльдөн баштап мына ушул августтун айына чейин бул 2 ай бул баягы толук сезон деп койсок болот. Жайкы туристтик сезон июнь айында башталып, июль-август айларында гүлдөгөн убагы деп аталып жүрөт. Бирок маркетинг жана бренд боюнча эксперттер бул пикирге каршы. Анткени сезондун ачылышы жана жабылышы болот. Демек туристтер бул 2 айдан кийин көлгө каттаганын токтотот. Бизнес всегда говорит, биздин товар круглый сатылат. Ошондой эле биздин сезон деген сөздү алып салышыбыз керек да. Анткени туристтер ошол эле казак туугандарыбыз, орус туугандарыбыз, алар көрүп атып, алар да түшүнөт, көлдө сезон жабылды. Бүттү, барбай койсок болот деген сөз болот да. Анан биз өзүбүз мындай айтканда жаловаться этебиз да. Туристтик сезон зейкелей деп. Мы сами виноваты, өзүбүз күнөөлүүбүз. Анткени сезон деп өзүбүз тарбиялап койгонбуз да. Биз мен айтат турам, ушул сезон деген сөздү биздин лексикондон, туризм сферасынан алып салыш керек да. Учурда быйылкы жайкы туристтик сезонду жакшы өткөрүп алуу максатында аракеттер жүрүп жатат. Ал эми туристтерди тартууда атайын түзүлгөн өкүлдөр чет мамлекеттерде өткөн ярмаркаларга катышууда. Талайбек Илипаев, Жакшылык Жортонов, Ысык көл облусу, Күн Сереп.